Күрүчбек Турускулов 1953 жылы туулган. Ал кесиби боюнча юрист, учурда Жумгал райондук Чайык айылдык аксакалдар сотунун төрагасы кызматын аркалап келет. Айыл ичинде сотко чейинки чыр чатактар, аласа бересе, ошондой эле үй бүлө жана тууган уруктар арасында уруш талаш маселелерин аксакалдардын сотуна коюп, калыс пикир жаратуу менен соттук отурумдарды өткөрүү менен алек. Иш башымды ушул Жумгал райондук социалдык фонд башчысы болуп баштадым. Көп жыл иштедим, ал жерде 18 жылдай. Андан тышкары сот системасына өзүм система менен иштедим, адиси менен иштедим деп ошол жака консультант болуп киргем. Андан помощник, соттун помощниги болдум. Азыркы күндө пенсия курагыма келгендиктен мамлекеттик кызматты өткөрүп комендант болуп иштеп жатам. Ушул күнгө чейин. Эми аксакалдар соту жөнүндө айтсак, бул жерге ошол мен эки созуп болуп калды иштегениме. Ошол Чайык айылдык кеңешинин депутаттары тарабынан шайланып көрсөтүлүп ушул жерге келип бекигенбиз. Биз иштегенге шартыбыз бар, кабинетибиз бар, биз өзүбүздүн демилибиз менен ушул жерди аклеп отурукташтырып инвентарь алып элди келип кирип чыкканга условиясын түзүп койгонбуз. Бүгүнкү күндө иштерибиз жүрүп жатат. Негизинен ар бир неделенин экинчи күнү каралат ишибиз. Арыздарды кабыл алабыз, кайра аларга кийинки неделге кадимкидей соттук иштерди жүргүзүп процесстерге чакырып участковыйлар аябай көп жардам беришет бизге. Алар ошол биз таба албай аткан күнөөлөрдү, жоопкерлерди бизге чакырып келип камсыз кылып турушат. Биз менен такай байланышта. Бир айда 4 жолу каралса, ар биринде ошондо бир неделде бирден арыз же экиден арыз түшүп турат. Ал биз арыздарды бул жерде жоопкер менен, доогер менен ошолуп беттештирүү жолу менен соттун мүчөлөрү 9 адам бар, 9 адамдар менен ушул жерден пикирлешип чечебиз. Биздин колубуздан келе тургандары ушул ар бир коммерциялык жол менен карыз калат акчасын, мисалы үчүн жер талашып келишет. Ошондой эле үй бүлөлүк кошуна колуң менен чырлашып майда барат, сыр чатак менен келет. Бизге мындан тышкары органдар тарабынан дагы иш кагаздарды беришет кароого, бизге сот тарабынан, прокуратура тарабынан келет. Биз эми аксакалдар катары баягы аксакалдык өзүбүздүн чечимибизди чыгарып беребиз, тийиштүү адамдарды таазир көрсөтөбүз да, коомдук таазир көрсөтөбүз. Жылы мына айына карайбыз, бир ошол бир 18-19 дело каралат. Мына делонун ар биринде түшөбүз, мындай кимден аласа, кимден бересе, же кандай чыр чатак болду, же жер талаштыбы, же урушту, ошолордун баарын биз бул жерден кичине териштирип баягы өзүбүздүн аксакалдар сотунун мыйзамына жараша чечимдерди кабыл алабыз. Ал жерде ачык жазылган, сөгүш бериш керек же эскертүү бериш керек, же болбосо эң аягы 1000 сомго чейин штраф салууга биздин акыбыз бар, укугубуз да бар. Ошол өндүрүмдүүлүгү кандай болот? Кээкесте жанагы айып жоопкерлери. Эми мына мен бир эле бир делону айтайын. Мисалы үчүн мына жерде Турдуманбетова апал деген доогер кайрылган бизге. Жоопкер Эсеналиева Насихат деген 8300 сом өндүрүп алыш керек экен. Ал өздөрү өз ара пикирлешип, өздөрү сүйлөшүп акча карыз калган экен, бербей койгон экен. Анда биз ушул экөөнү тең чакырабыз дагы, түшүндүрүп, сурак кылып, беттештирип, моюндарына коюп, анан кийин анан биз чечимибизди чыгарып доо коебуз. Эгерде биздин чечимдер аткарылбай бузулуп кала турган болсо, мисалы үчүн кээ бир адамдар бар, өзүнүн доосун моюнуна албайт,
тигинде мындай бериси эмесмин деп өз пикирде келишпегендикте андай делелерди биз карап туруп чечимибизди чыгарып туруп өмүгөн жок деп туруп биз сотко берүүгө акыбыз бар бизде. Ошол жоодо да жасылган аксакалдар сотунда пункттар да бар. Бул жерде коомдук эле уюм катары эсептелебиз. Бизге айлык төлөбөйт, акча төлөбөйт. Мурун 7 мүчөсү бар болчу составында. Эми ал андан кийин быйылкы жылы жаңы дагы 2 адам кошулду. Бул адамдардын баары бүт эле баары билимдүү эмес, жогорку кызматтарда иштешкен, айыл чарбасында иштешкен. Социалдык тармактарда иштешкен 60-тан жашы жогорку адамдардын бары ушул жерде алды 80ге чейин барып калды. Анан бул аксакалдар депутаттар аркылуу шайланышат, негизинен көрсөтүлөт экен да. Анан депутаттардан ошол жака кандидаттар көрсөтүлүп бекиген негизинен. Сиз качан дайындалдыңыз ушундай болду? Мен экинчи созбукка шайланып атам, 8 жылдай болуп калды ушул жерге келгенимге. А ошол негизи чайгайында аксакалдар соту качан пайда болуп, качан түзүлгөн? Аксакалдар соту мурун эле түзүлгөн. Анан иш мындай мени мактагым деле келбейт, мындай деңгээлде жүргөн эмес. Анан баягы кирип чыгып доосу өндүрүлбөсө калып калчы да. Анан эми биз аксакалдар соту бул жерде массалык түрдө келишет. Чакыруусуз эч эмесиз баягы экинчи күнү биз саат 11ге чогулабыз, барбыз. Анан кийин маселенде арызды дагы ошол күнү кабыл алабыз. Ошол күнү жооп бере турган болсо жооп беребиз. Участковый катышат, участковыйдын балдары катышат. Андан тышкары прокуратурадан да катышат, кээде келет. Ушундай жолдор менен чечебиз биз. Бул райондук сотко барса ал госпошлину төлөш керек. Анан арызданууларга тигинде мындай майда барат тыйындар бар. А бизде андай каралбайт. Биз эч кандай эчтеке албайбыз. Биз баягы беттештирип, доону макулдаштырып өнү берем же бербейм деген мааниде биз бул жерден көзтүрүнчө эле чечим чыгарып беребиз. Ошонун негизинде өнүп атат. Жаман эмес. Чайрек айыл өкмөтүнүн сессиясында бир эле жолу, жылына бир жолу отчет беребиз. Ошол жерде. Эми оңдоо түзөө иштеринин баарын негизинен биз арендасына бул Чайрек айыл өкмөтүнө милдеттендирилген Чайрек айыл өкмөтү тиги карияларга, ардагерлер кеңешине берип турат жылына. Мен практикамда башка райондордо, башка тиги республикалык масштабда көп эле семинарга катышып жүрөм. Айыл өкмөттөр тарабынан төлөнөт экен аксакалдар соттурунчу. Председательге төлөйт экен, катчысына төлөйт экен. А менде деле председатель бар, катчысы бар. А биз төлөгөн эмесем ким менен барып чырлашабыз? Кайрылганбыз, төлөйбүз, төлөйбүз деп эле анан аким чечет, анан тияк чечет, бияк чечет, бюджет жок деген маани менен эле калып калган. Биз деле кызыккан жокпуз анын эмесиначы. Акча тыйынына. Анан тиги токтомунда айыл аксакалдар сотунун токтомунда бар көрсөтүлгөн. Ошол жергиликтүү бюджеттен карап төлөп беришсин деген вопростор бар пункту мененчи. Ал биз кат түшүндө да бергенбиз, каралган жок фактически. Анан негизинен эме берип туруш керек да, материальный помощь берип туруш керек. Азыр материальный помощь канцелярский товар берет бизге, анысына рахмат, жылына бир жолу. Берип атат аны. Анан жылуулук тармагы кандай кошулган? Жылуулук деген бул жок башты. Биз өзүбүздүн күчүбүз менен эле тигерге эме коюп алганбыз, обогреватель ошол менен жылыйт. Жылуу чыксын. Сыйлыктар жөнүндө айтсак, эми
райондук мамлекеттик администрациясы тарабынан ардак грамоталар бар, областтык сотунун ардак грамотасы бар. Кыргыз Республикасынын Бүлтүр Кызылда Республика боюнча эң мыкты аксакалдар соту деген номинация жеңип келгенбиз. Мынакей бул жерде турат. Республика боюнча 10,000 сом сыйлыгы менен материалдык сыйлыгы менен алганбыз. Эми сыйлыкка деле көп кызыкпайбыз. Элдин ушул жерде келген көгөйлүү маселелер болсо чечип бергенге аракет кылабыз. Соттун мүчөлөрү тең баарлыгы билимдүү адамдар бүт ишке киришип ушундай активдүү катышат. Кесипти башка эмеде иштеп жүргөндө алган медалым бар, Отличник социальный фонд деп алгам. Андан кийин Кыргыз Республикасынын ардагери деген наамды алгам. Аксакалдар сотунун ардагери деген эмени алганбыз тиги ана медалдарды. Анан кийин тиги райондук айылдык кеңештин ардактуу атуулары бар, райондун ардактуу атуулары бар, Нарын облусунун ардактуу атуулары бар. Анан мондай сыйлыктарды алганбыз. Жалгыз эле менин сыйлыгым эмес, бул жерде жогорку кеңештин депутаты менин улум Турскулов Жоралбектин дагы бурчун уюштуруп койгон бул жерге. Эл келет, көрөт, бул жерде почеттук грамоталар, ыраазычылык каттар бар. Айрым шайлоо боюнча дагы председателдин эмеси бар, тиги ыраазычылык каты. Андан тышкары почетный грамоталарым бар. Эми бул жерде аны көрсөңүздөр болот, ошо жана айтпадымбы. Эки жолку Кыргыз Республикасынын ички иштер министрлигинин эки жолу почетный грамотасын алдым. Себеби коомдук уюм болгондон биз органдар менен иштешебиз да. Мен аларга ыраазымын ошол эмгекти баалап койгондор үчүн. 2 жылда удаасы менен алдым мына бул жерде. Андан тышкары Нарын облусунун ардак грамотасы бар, облус соттуку. Мына Нарын облусунун облус соту. Улгасын деген. Чайыр айылы Нарын облусунун мамлекеттик администрациясынын ардак грамотасында облустук ардак грамотасы. Чайек айыл өкмөтүнүн грамотасы келди. Ушул анан ушул менен эле акырын кылдырабыз деп турабыз. Андан тышкары курс повышенияга квалификацировать этип өз билимибизди жогорулатып келдик. Мына могу жерде повышение качества государственной административной ведомственной статистических гендерных преступлений, семейных насилий, торговых людьми деген семинардын сертификат алып келдик, окусунда бар. Эл аралык мааниде. Ооба, эл аралык мааниде булар. Чет мамлекеттердин эмеси менен. Ошол менен Кыргыз Республикасынын почеттук грамотасы бар тиги жерде. Жогорку кеңештин депутаты атына берилген. Ушул мына ардак грамоталар, почеттук грамоталар бар. Бул болсо балдардыкы. Анын тышкары коомдук уюмдарга да катыша алабыз, катышабыз. 4 баланын атасын, 1 баланын болсо өзү өтүп кетти. Эң уулум өзүңөр баалагандай деп Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин депутаты. Андан кийинки уулум бизнес менен занимается этет. Андан кийинки уулум бул чайек бизнес тору баягы майда барат болсо да ошол бала багып атат бизди. Анан жакшы элебиз, жаман эмес. Турмуш болсун. Кыргыз элинде тынччылык болсун, өссүн, өнүксүн. Бизде негизинен ушул кичине өнүкпөй атабыз менин көз карашымда. Өткөндө эле мен тетиги Өзбекстанга Ташкентке бир тур менен барып келдим. Эми ушунчалык өнүккөн өлкө экен, өздөрүнө машине чыгат экен, тяжелый индустриясы бар экен, легкий промышленности бар экен. Койчу, эмне кааласаң баары бар өздөрүндө. Анан биз кичине өнүгө албай атабыз, биз деле ушул бир республика өнүгүп кетсе, райондор өнүксө деген ойдобуз. Эми
Мен тилегим ушу тынчылык болуп, республика район өнүксө республика өнүгөт дегенде ушу биз да салмызды ошконго аракетибиз бар болот деп эсептейм.